Арбаңыздар, урматтуу телекөрүүчүлөр, эфирде салтка айланып бараткан ырым айрам программасы. Ошентип биздин ыйык энелерибиздин, эжелерибиздин, карындаштарыбыздын майрамы кирип келди. Ошого арнап биз чакын концертибизди даярдадык. Азыр бул концертибизди Кыргызстанга белгилүү болуп калган ырчыбыз Гүлмира Жолдошова эне жөнүндө балдада деген ыр менен ачып берет. Thank you.
Баарыңыздарга белгилүү Күлгүн жаш дегендер. Бектемир Эгинчиевдин оону Калыбек Турганов ушул Күлгүн жашты аткарып берет. Калыбек Турганов болсо биздин Ысык Көлдүн Тоң районунда төрөлгөн, Гүлсара Бешенәлиева атындагы университетти бүтүргөн, бир нече конкурстардын лауреаты болгон. 15-чи жылы бул КТРК менен Маданият министрлиги өткөргөн Эсимде деген конкурста 3-чү орунду алган. Азыр Күлгүн жашты аткарып берет. Азыр сахнага чыга турган ырчыларыбыздын бири Токтобек Асаналиев, Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисти, Улуттук консерваторияны бүтүргөн, ошол жерде доцент. Экинчи ырчыбыз Миргүл Асаналиева, Токтобек сыяктуу эле Атбашы районунда төрөлгөн, азыр Улуттук консерваториянын экинчи курсунда окуйт. Бул эки ырчыбыз Атайбек Бөдөшевтун Өмүрбек Дөөлөевдин сөзүнө жазылган "Сен менин түшүмсүңбү" деген ырын аткарып берет. Bir gün düştü bir gün, düştü bir
жарым кайрылып калсам дагы канча жылдар, канча жылдар айрылып. Күнүн түрбөй түштө өзүң, түштө өзүң жоксуң. Аркырадай жаза келген, аркырадай жаза келген, аркырадай жаза келген. Фарида Өмүрзакова Жалал Абад облусунун Сузак районунда төрөлгөн, бир нече окуу жайды бүтүргөн, азыр Ырысбай Абдыкадыровдун Тургун Алым Алдабаевдин сөзүнө жазылган "Неге минтип жүрөм" деген ырын аткарып берет. Bye.
майрамдын белгилүү белдүү ырчыларынын бири Азамат Сарыбаев бүгүн биздин энелерибизди, айымдарды, кыздарды куттуктап, Камчыбек Букалаевдин энекем деген ырын аткарып берет. Жарқыраған нұрым сенсің енекем, өзің тұрсаң үй толтыра берекем. Деп ойлодып таба албадым тұрмыстан, емгегіңді салыштырып теңдешкен. Азыр кезек биздин айрым кыргыздарга караганда кыргызчаны тагырдаган ырчы кызыбыз Юлия Русская. Өткөн кылымдын 70-нчи жылдарында мыкты оончулар чыккан, ошолордун катарында Тобокел Кашкарбаев деген бир оончубуз бар эле. Тилекке каршы өмүрү кыска болуп кетти, бирок артында Түнкү Шамдар, Аманат сыяктуу жакшы ырлары калды. Ушул аманаты бүтпөй калган экен, аны биздин таланттуу композиторлорубуздун бири Турдубек Чокиев бүтүрүп, анын дагы бир таланттуу акыныбыз Кыялбек Урманбетов сөз жазган. Ошол аманатты бүгүн биз ушул программага киргизип атабыз. Аны аткара турган Кенжегул Усупбай уулу Талас облусунда Бакаята районунда туулган, өз кесиби боюнча филолог, мугалим. Азыр Борбордогу 68-нчи жыл гимназияда мугалим болуп иштеп атат. Азыр Кенжегулдун аткаруусунда ушул Тобокел Кашкарбаевдин Аманат аттуу ыры.
Жаңғырғу жасымай жақсы қалғырғу жамылып түнді ұзадым жазғаны ошол тағдырды қоштеки арманға бір қош қочу қайрылып жарқылдаған түгөйіңді
кыт жалгыз кайык көлдө каралдым кантип жашайт балык чөлдө Майрамга жаңыдан кошулуп аткан ырчылардын бири Батырбек Ырсалиев. Yeah.
үйүнө туура келген, жактырган ырларын аткарышат, ошондуктан аны жеке турмушуна байлап кереги жок. Ыр майрамдын ар бир чыгарылышына жаңы ырчылар кошулуп атат. Бул биз үчүн абдан кубанычтуу көрүнүш. Ошондой жаңы ырчыларыбыздын бири Динара Тилекеева. Динара кызыбыз Жалал Абад облусунун Сузак районунда Кыз Көл айылында туулуп чоңойгон. Азыр Жалал Абадтагы Токтосун Тыныбеков атындагы филармонияда иштейт. Маданияттын мыкты кызматкери. Азыр бизге Нургыз Рыскул кызынын сөзүнө жазылган Баян Ахматовдун Апакем деген обонун аткарып берет. Атактуу Атай Муса сыяктуу 20-30 жылдарда кыргыз обонун асмандаткан азаматтардын бири Бектемир Эгинчиев агабыз. Ал кишинин ырлары бүгүнкү күнгө чейин ырдалып келатат. Ошол мыкты ырларынын бири Айнагүл. Жарқ етіп
сөн кайрылы. Айна гүл жайкы таңда супане салганда Кавхар Рыспай Абдыкадыровтун 70 жылдыгына карата республикалык конкурс өткөн. Ага өтө эле көп ырчылар катышкан, бардыгы тең Рыспай Абдыкадыровтун ырларын аткарышкан. Ошолордун ичинде баш байгени Айпери Кулубаева деген бир жаш кызыбыз утуп алган эле.
филармониясында Анарбай Райымканов деген бир жакшы ырчы жигит бар. Көп жылдан бери ушу өмүрүн маданиятка арнап келаткан азамат. Ал овонду чыгара коёт. Ошонун арман жок деген овонун азыр Болот Тасмаевдин аткаруусунда кастар. Албай жалтанып тура майлам жок жакында билип атындың ей танышып алсам ей арман жок арман жок кыялым силги биле албай кыйналып тура майлам жок арман жок арман жок ыгым чабе селки боюна кынавып турсам эй арман жок арман сыргатып жүрөм айлам жок сүйгүмдү нурлу бетиңден эй сүйдүрүп койсоң эй арман жок арман жок затыңды сенин биле албай зарыгып турам айлам жок Thank you.
жаш огот болуп чагылдым, жаңылдым чагылдым кагылдым. Мен эми эч кимден табылгыса энелик мериң сагындым. Мен эми эч кимден табылгыса энелик мериң сагындым. Ушуну менен ырмайрам программабыз аягына келди. Ар бир үйдүн куту бар. Ал кут көпчүлүк учурда бир адамга байланат, тагыраак айтсак энеге байланат. Ошондуктан энеси бар адамдар эч качан картайбайт деп жүрө бербей, энелерге жасай турган жакшылыгыңыздар болсо, айтар жакшы сөзүңүздөр болсо, берер белегиңиздер болсо, өз убагында айтып, өз убагында жасап, өз убагында берип калыңыздар. Бул өмүрдүн аягында өкүнүп калбаш үчүн деген кеп. Майрам кут болсун. Ар бир үйдө кыздар бар. Кыз жара көр, кыз күйүмдү, кыз алысты жакын кылат деп айтылат. Ошондуктан кыздарыбызды да көздүн карайгындай сактайлык. Майрамыңыздар кут болсун. Үйүңүздөргө кут консун. Баарыңыздар аман болуңуздар. Энени сыйлайлы. Жакшы алыңыздар.